Зара ушатқанынан ушуга баргам ошто егіз қыздарын айосы сабаған келін қама қалынды. соц Зара зара ушатасың деп егіз балдарын айосы сабаған делген әненін видеосы тарады видеодон аял кишинин кішінекей балдарын ұрып, тілдеп жатқанын көрігі болот интернетке тараған маалыматтар бойынша видео ошто тартылған. Малматтарға қарағанда келін жолдошу ажырашып кеткен окуя бойынша сереп медиа маалымат агенттигине ош облыстық ички иштер маалымат беришти маалымат алтынчы ноябрь күнү электрондук журналга катталып тергөөгө чейинки текшерүү иштери башталган текшерүүнүн жүрүшүндө балдарды уруп жаткан аял араван районунун юсупова айыл аймагынын жыйырма бир жаштагы тургуну экендиги аныкталып тергөө кызматына камсыз болгон тергөө амалдарынын жүрүшүндө келин видео тасмада уруп жаткан балдар өзүнүн эки жаштагы эгиз кыздары экендигин алар заара ушатып койгондугу үчүн ушундай кадамдарга баргандыгын билдирген топтолгон материалдарды негизинде анын үстүнөн кылмыш жаза кодексинин уруп сабоо кыйноо боюнча кылмыш иши козголуп кылмышка шектүү катары камакка алынды учурда балдардын денелеринен алган жарааттарын жана психикалык жактан жабыр тарткандыгын аныктоо максатында экспертизалар дайындалып тиешелүү мамлекеттик социалдык мекемелер жумуштарын алып барып жатышат дешти булак сереп kg туура емес басылған желек алынды кореяда илинген кыргызстандын желеги талкууга түштү соц тармактын сегул шарында шарында өлкөбүздүн желегіне дал келбеген желекте еліп қоған видео менен бөлүшкөн бойынша боюнча кыргызстандын кореядагы элчиси аида исмаилова түшүндүрмө берді. оперативдүү түрдө текшерүү иштерин жүргүзүп желектин сеул эмес дежон шаарындагы ханбад national университети тарабынан тагылганы аныкталды элчилик университет менен ыкчам түрдө байланышып илинген желек кыргыз республикасынын расмий бекитилген желегине дал келбей турганын университеттин жетекчилигине маалымдап эмне үчүн бул туура эмес жасалган желек илингенин түшүндүрүп берүүсүн суранды университеттин жетекчилигинин айтымында алар желекти жергілікті фирмадан заказ кылып бирок туура эмес жасалып калганын билбей калгандыгын билдиришти макулдашылбаган иш әрекеттер үчүн университеттин жетекчилиги кечирим сурашты өз кезегинде элчилик университет менен тиешелүү түшүндүрүү иштерин жүргүзүп бул желекти тез арада алып салууну жана мындан ары кыргыз республикасы менен байланышкан бардык иш чараларды кыргыз республикасынын элчилиги менен макулдашуусу зарыл экендигин билдирди университеттен кечирим каты да келип калды деди элчи булак деп kg жол тескөөчүнү сүзүп кете жаздаган айдоочу кармалып кечирим сурады авто бейбаштык жасаган жана кызматкерди сүзүп кете жаздаган унаанын айдоочусу кармалды бул тууралуу ички иштер министрлигинин чүй облусу боюнча жол кыймылын көзөмөлдөө башкы башкармалыгынан билдиришти дем алыш күнү түнкүсүн манас эл аралык аэропортуна баруучу унаа жолунда унаа жарыш уюштурушкан алар жол тескөөчүлөргө баш ийбей каршылык көрсөтүшкөн жалпысынан он эки айдоочусу кармалып баарына он беш миң сомдон айып салуу менен унаасы айып короо жайына киргизилди ал эми айдоочуларын андан ары тийиштүү чара көрүү үчүн тергөө кызматтарына жеткирилүүдө жол тескөөчүгө баш ийбей аны сүзүп кете жаздаган айдоочу күнөөсүн мойнуна аларын айтып кечирим сурады булак сереп кg арыпов темирлан разбекович төртүнчү ноябрь эки миң жыйырма үчүнчү жылы манас аэропорт жолунан гаи кызматкерине баш ийбестик кылып токтобой кеткеним анык күнөөмү мойнума алам автоуна бмв беш жүз жыйырма серия ноль бир kg эки жүз бир а ар с автоунаасы менен гаи кызматкерине токтобой кеткени анык алам күнөөм үчүн жооп берем кечирип койгула туура эмес иш келбети елді назарын бурган мирланбек мусаев кара районының районунун жаштағы тұрғыны тургуну мирланбек президент садыр жапаровқа окшоштурушат каарманыбыз 1983 жылы қарақулжа районында районунда Мені президент садыр оқшаш окшоштургандар аябай көп Айрықша интернет тармағына кирип қалсам, окшош екенсіз деп көп айтышат ошондан улам көчөдө же интернет тармагында кызыктуу учурлар көп болот мындан эки күн мурун эле социалдык тармакта бир досумдун түз эфирине кошулдум менин сүрөтүмдү көргөн катталуучу эмнеге президенттин сүрөтүн коюп алган деп комментарий жазып дароо чыгып кетти бир жолу ош шаарында дос балдар болуп бир ашканага кетип калдык официанттар президент менен сүрөткө түшөлү деп тамашалап мени менен сүрөткө түшүштү тойдо да тамада ырчылар президентке окшош экенсиз деп эстеликке сүрөткө түшкөн учурлар көп болот өзүбүздүн тааныштарым биздин президент келе жатат деп күлүп калышат үйдө дыйканчылык мал менен алектенем анан базарда иштейм деди ал каарманыбыз төрт кыз эки уулдун атасы булак турмуш kg садыр жапаровдун он жетинчи жыйырманчы ноябрь күндөрү японияга барары маалымдалды Японияның министрлер кабинетинин қатшысы катчысы Казу мацуно 7 ноябрда өткін, маалымат жиынында кыргызстандын президенті садыр жапаров 17 20 жыйырманчы ноябрда японияга иш сапар менен білдірді, деп жазат никкей сапар ұчырында жапаров премьер министр фумио кишида менен жолығышып, император жана императрица менен жолугушууну пландаштырууда кыргызстан президенти сапар учурунда токио жана киото шаарларында болору айтылды булак серепкежи министрлер кабинетінің тұрағасы Ақылбек жапаров германия Федеративді Республикасының гамбург шарына жумушчу сапар менен барды Ақылбек жапаров Қырғыз германия ишкерлер кеңешинин экинчи жейінна жана гамбург шарындағы кыргызстандын экономика гүні бизнес форумына қатышат. ошондой эле гамбург шаарынын сенатынын президенти биринчи мер петер Ченчерменен жолы жолугушмакчы бизнес форумга кыргызстан менен германиянын ишкерлери катышат иш чаранын жыйынтыгы боюнча келишимдерге кол коюлат кыргыз германия ишкерлер кеңеши эки миң жыйырма жылдын март айында түзүлгөн ишкерлер кеңешинин төрагалары кыргыз тараптан акылбек жапаров жана германия тараптан кыргыз республикасынын гамбург шаарындагы ардактуу консулу карл хуго энс элердинг саналат ишкерлер кеңешинин биринчи отуруму эки миң жыйырма экинчи жылдын он үчүнчү июнунда бишкек шаарында өткөн экинчи кеңешме бүгүн сегизинчи ноябрда гамбургта өтөт булак баракелди Аларча арча орысиялық турист тегі учак менен құтқарылды. Бүгін сегизинчи ноябрда алар арча ратсек чоқысынан орысиялық турист құтқарылды. Бұл туралы өзгөчө қырдалдар министрлигинен билдиришти төрт метр бейіктіктегі ратсек чокусунан чыгуу учурунда жабыркаган 41 бир альпинист туристі өз көчек министрлигине караштуу авиациялык ак сай тревeл жоопкерчилиги чектелген компаниясынын куткаруучулары менен куткарышты альпинисттер чет өлкөлүк жаранды тик учак коно ала тургандай деңиз деңгээлинен үч миң тогуз жүз метрге бийиктикке алып түшүшкөн өзгөчө кырдаалдар министрлигине туристти тез арада эвакуациялоо зарыл экендиги тууралуу маалымат беришкен компания жабырлануучуну медициналык жардам керектигин билдирип куткаруу иштерин жүргүзүү үчүн тик учак бөлүп берүүнү өтүнүп өзгөчө кырдаалдар министрлигине кат менен кайрылган алдын ала маалымат боюнча бир миң тогуз жүз сексен экинчи жылы туулган турист орусиянын жараны жетинчи ноябрь күнү саат он бир ондо деңиз деңгээлинен төрт миң үч жүз метр бийиктикте жайгашкан рацек чокусуна чыгуу учурунда бутунан жаракат алган керектүү жардам көрсөтүү үчүн турист ооруканага жаткырылды булак сереп kg телефон аркылуу өзбекстанга сатып жүрүшкөн баткенде мал уурулукка шектүүлөр кармалды коңшу малды өткөрүп жүргөнгө шектеліп, лейлек районунун эки тургуну кармалды бул тууралуу баткен облустук ички иштер башкармалыгынан билдиришти лейлек районунун кулуңду максат раззаков айылдарынын үч тургуну үлүш жерине байлап койгон бодо малдары эки миң жыйырма үчүнчү жылдын сентябрь айынан бери белгісі жарандар тарабынан уурдалып жаткандыгын билдирип арыз менен кайрылган бул үч жарандын арыздары лейлек райондук ички иштер башкармалыгына уурулук менен катталып сотко чейинки өндүрүш иши башталган жогорудагы жарандардын ар биринен эки жаштагы бир баштан бодо малы жоголгондугу маалым болгон лейлек райондук ички иштер башкармалыгынын ыкчам кызматкерлери тарабынан жүргүзүлгөн ыкчам иликтөө иш чараларынын жүрүшүндө лейлек районунун аймагынан кулуңду айыл аймагынын он сегиз жаштагы эки тургуну уурдалган малды кошуна өлкөнүн жарандарына телефон аркылуу баалашып чек арадан өткөрүп тургандыгы белгилүү болуп лейлек районунун аймагынан аныкталып кармалды учурда кармалган жарандар убактылуу кармоо жайына киргизилип тергөө амалдары жүргүзүлүп жатат булак себеп кж кыргыз тажик чек арасынын он жети бүтүн жүздөн токсон сегиз чакырымы макулдашылды жетишилген макулдашууга ылайык биринчи ноябрдан сегизинчи ноябрга чейин кыргыз тажик мамлекеттик чек арасын делимитациялоо жана демаркациялоо боюнча кыргыз республикасынын жана тажикстандн делегацияларынын топографиялык жумушчу топторунун кезектеги жолугушуусу болуп өттү бул тууралуу министрлер кабинетинен билдиришти маалыматка караганда жолугушуу тажикстандын согди облусунун бустон шаарында болгон топографиялык жумушчу топтор кыргыз тажик мамлекеттик чек арасынын он жети бүтүн жүздөн токсон сегиз чакырымы боюнча макулдашты тараптар кыргыз республикасынын аймагында өтө турган кийинки жолугушууда калган аймактарды макулдашуу боюнча ишти улантат булак сереп kg мугалимдер менен мектеп директорлорунун орточо айлыгы канча билим берүү жана илим министрлиги акпресс агенттигине мугалимдердин жана мектеп директорлорунун орточо айлык акысы тууралуу маалымат берген министрликтин маалыматы боюнча республика боюнча мугалимдердин орточо айлыгы жыйырма алты миң сегиз жүз сомду бишкекте жыйырма алты миң эки жүз сомду түзөт республика боюнча директорлордун орточо айлык акысы отуз беш миң эки жүз сом бишкекте отуз беш